урматтуу көрүүчүлөр, өткөн жума күнү Бишкектин 1-май райондук соту Кемпирабад иши боюнча айыпталуучуларга чечим чыгарды. Булардын баарына акталды деген чечим чыгарган. Негизи эле бул иштин жүрүшү чечим боюнча бүгүн сөз кылабыз. Бул үчүн бизде конокто айыпталуучулардын бирөөсүнүн адвокаты Акын Абазбеков болмокчу. Акын мырза, саламатсызбы? Саламатсызбы. Алгач эле суроо негизи Кемпирабад иши боюнча баары акталды деген менен ошол башындагы 27 кишинин биз сот чечимин жөнүндө сөз кылабыз. Анын баары айтылган жок. Демек азыркы күндө канча киши толугу менен акталды, канча кишинин иши кандай абалда, укуктук статустары кандай, ушул жөнүндө айтып берсеңиз. Урматтуу телекөрүүчүлөр, урматтуу алып баруучу, мен тактап кетейин. Бул жерде башында сиздер айтканда 27 киши айыпкер катары өтүп жаткан. Ошол үчүн үчөөсү, биринчиси Дүйшөбаев Кеңешбек Асанбекович, экинчиси Бектур Асанов. Булар ооруганына байланыштуу булардын үстүнөн кылмыш иши өндүрүштөн токтотулуп, өзүнчө өндүрүшкө бөлүнүп, азыр токтоп турат. Үчүнчү Кобан Кадыров, ал жана Жогорку Кеңештин депутатына кандидат болгондуктан анын дагы статусу боюнча иштин ичинен өзүчө өндүрүшкө бөлүнүп азыр токтоп турат да. Ошон үчүн азыркы учурда үч айыпкердин акыбалы статусу азыр айыпкер боюнча эле, бирок булар боюнча өзүнчө да иш кылат. Ал эми калган актылар боюнча иш тин жыйынтыгы боюнча соттун өкүмү чыкты. Соттун өкүмү боюнча баардыгы жаза кыйма аракеттеринде кылмыштын состав жок болгонуна байланыштуу акталышты. Анан ушул жерден суроодо бул чечим боюнча прокуратура кайсы бир комментарий бердиби, мындан кийинки аракеттери кандай болот, ушул жөнүндө айтып берсеңиз. Булар комментарий бере элек, менин билишимче силер тарапка ошол соттун жүрүшүндө кандайдыр бир комментарий берилдиби? Азыркы биздин мыйзам боюнча бул соттун өкүмү 30 күн ичинде күчүнө кирет. Азыркы учурда прокуратура тарабынан эч кандай билдирүү элек биз уга элекпиз. Менин оюмча булар дайындап жатса керек деп ойлойм. Канча деңгээлде чыным калп экенин билбейм, бирок 30 күндүк убагы бар, 30 күн ичинде өздөрүнүн позициясын билдирет алар. Укуктук жактан бул кандай процесстер болот? Мисалы 30 күн ичинде ушул жагында элдерге бир аз түшүндүрө кетсеңиз, себеби дегенде биз азыр толугу менен акталды дегендей мындай сезим болуп атат да элдердин баарындачы. Бул кандай болот? Жок, азыр булар толук акталды. Толук акталышты. Бирок соттун өкүмү чыкты. Бирок соттун өкүмү заңдуу күчүнө кириши 30 күн ичинде керек. 30 күн ичинде эгерде прокуратура тарабынан апелляциялык даттанма келтирилсе, анда соттун өкүмү күчүнө кирбей калат. Анда биз Бишкек шаардык сотунан дагы карап калабыз. А Бишкек шаардык сотунан эгерде өкүм күчүндө калса, анда бул өкүм толугу менен күчүнө кирди деп эсептесе болот. Негизи эле бул иштин башынан бери катышып келген адвокаттардын бирөөсүсүз. Негизи иштин жүрүшү боюнча өзүңүз кандай комментарий берет элеңиз? Башынан баштап бул ушул соттук териштирүүнүн өзү эле 1 жыл созулду, э? Анан ушул кандай өттү, канчалык мындай сот кандай жүрдү, ушул боюнча дагы айтып берсеңиз. Себеби дегенде биз бул иш жүрүп атканда ишке кайсы бир таасирин тийгизип калбасын деп кандайдыр бир комментарийлерди гана окуп жаттык, бирок жалпы иштин жүрүшү боюнча мындай толук маалымат жок да. Урматтуу алып баруучу, бул жерде бул иш өзү баштан баштап засекречение болгон. Засекречение, биз муну судка чыгарып айта албайбыз. Ар бир хабарлоого тыюу салынган мыйзам боюнча. Ошо айта албайбыз. Бул иш өтө оор жүрдү. Өтө оор жүрдү. Баардык айыптоо тараптан, то есть тергөө тарабынан, прокуратурадан келтирилген баардык далилдердин баардыгы өз ордун тапкан жок. Бири бирине карама каршы келген далилдер болду. Жана Кыргыз Республикасынын жазык процессуалдык кодексинин 80-экинчи, 81-экинчи беренеси так көрсөтүлгөн кандай жагдайда, кандай мааниде, акыбалда далилдер келтирилет, ал далилдер кандай негизде мыйзамдуу деп саналат деген жүйөлөргө дал келбей калды. Ошол себептен сот ошонун баарын эске алып туруп, актап берди деп ойлойм.
Фактат калган подробносун мен айта албайм, себеби бул А, иштин ички контент эмес, өзү негизи эле жалпы жүрүшү боюнча бул негизи 27 кишини бир соттоо канчалык оор процессуалдык жактан алып караганда. процессуалдык жактан алып караганда өтө оор. Например, айыптоо актысы окуп, айыптоо актысын окуган эле бул жер 3 айга созулуп кетти. Ар бир айыпкердин өзүнүн айыптоо актысын окуйт. Бирок айыпкерлердин баардыгы толук окулган жок. То есть прокуратура тарабынан окулган жок. Жарынан келгенден калганда баары окшош экен деп ойлойм да, жыйынтыктап койгон жагдайлар да болду да. Ошон үчүн биз тараптан көптөгөн арыздар жазылды, жалобтар жазылды көп жакка. Бирок баары бир биз соттун чыккан өкүмүнө биз ыраазыбыз, канааттандырат бизди. Анан негизи эле ушундай оор ишти адвокат болуу, адвокаттардын абалы кандай болду? Бул иш баштан баштап аябай көп убакытка созулду. Жумасына эки жолдон болот, менин билишимче соттор. Канчалык адвокат болуу өзү сиздерге канчалык мындай оор же жеңил болду? Кандай таасир калтырды бул иште адвокат болуу? Бизге адвокаттарга бул иштин биринчиден мыйзамсыз далилдерди бурмалап тагындуу кылып буларды сотко жөнөткөндө биз аябай бизди нааразы кылды. Биз баштан баштап эле тыйкырып келаттык, жазып келаттык, мыйзам ченинде кылалык. Жок, эч кандай мыйзам чени болгон жок. Ошо сотко келдик. Сот менен ровно 1 жылдай ошо бүт келген далилдерди бир мыйзам чени изилдеп чыктык. Баардыгын досканы изилдедик, стенограмманы менен жазып алган жанагы записьтердин баары бири бирине дал келбейт. Ошонун баардыгы бизди кандай айтканда, не то что адвокат катары, адам катары да бизди аябай ойго калтырды да. Ушундай эле кылса элдин максаты көз алып турбай деген ойго дап келип койду да бизди. Ошол себептен бул жерде не то что баягы бул эмес иши адвокаттарга дагы акыркы күндөрдө дагы көп давление болду деп уксам керек. Бир адвокат Акин Токмоновдун лицензиясын прекращение кылып салды, токтотту. Эркин Бүлүкбаевдин лицензиясын убактылуу токтотту. Ушундай көп адвокаттарга бир эмелер болду да, мындай кандай деп айтсам, аябай мындай катуу чара көрүлүп кетти да болбогон жерден баардыгычы. Мунун баардыгы ушул ишке тиешелүү болду да баардыгы. Бирок кандай деп айтпасак дагы, баары бир жыйынтыгы бизди сүйүндүрөт. Демек ошол жерде сиздердин жанагы акыркы биз жаңылыктарды көрүп жүргөндөй адвокаттык лицензияны тартып алуудан сырткары башка иштин жүрүшүндө адвокаттардын өзүнүн адвокаттык кышмердүүлүгүн жүргүзүүгө карата кандайдыр бир басымдар болдубу? Өзүңүздөрдүн айыпталуучулар менен канчалык эркин иштей алдыңар? Аларга мындай алар менен сүйлөшүү эркиндиги, ушулор жөнүндө да айтсаңыз, канчалык ишке ашты? Жок, адвокаттардын өздөрүнүн айыпкерлер менен сүйлөшүү эмеси чектелген жок, аны чынын айтыш керек. Баягы болгон кичинекей стычкалар болот да, конвойлор ооганда киргизбей, а так СИЗОдон кетип жолукканга мүмкүнчүлүктөр болуп атты. Бирок бир нерсеси акыркы 2-3 жумада сотту күнөөгө коюп атты. Күнөөгө койгон эртең саат 10:00 баштап 7:00 чейин коюп атты. Ошол убакта адвокаттар менен айыпкерлердин СИЗОдон жолукканга мүмкүнчүлүгү болбой калды. Жолукканга мүмкүнчүлүк болуп калып, ошол жагына кыскарып калды бир аз. А так калган мыйзам бузуу болуп атты. Эми анын тактап айтканда аябай көп нерселер болупту. Бирок ошол мыйзам бузуулардын баардыгы тең, мен айтып кетким келет бул жерде, мыйзам бузуунун баардыгы тең эле соттун өкүмүнөн жууп кетти десек болот. Жууп кетти деп сот канчалык мыйзам бузуу жолдор менен алып барса дагы аягында ишти оң жана чечип берди, мыйзам чечип берди деп мен айта алам да. Ошондой сот өзүнүн чечимин чыгарганда кайсы нерселерге кайсы чечимдерден улам эксперттердин чечимине таянып акталды деген чечим чыгарды, же негизи кайсыл себептен улам ушундай аныктамаларды берди? Тергөө менен прокуратуралардын келтирген далилдердин баарын тең сот жокко чыгарды, мыйзам дал келбейт деп чыгарды. Ошондой, баардыгы дал келбейт. Бирөө баардыгы бурмаланган,
бұрмаланған дәлелдердің барын жоққа шығарып берді. Тура тура сауал берді, сот берді. Біз сенгенен, біз аяңсыз сенгенен біз ойлағанбыз, біз сот қамайды деп біз аяңсыз ішіп тұрған сот қамайды деп тұрғанбыз біз. Себебі үкім шығардың астында мен 5-ші кетер дискке жақын министр келді. Внутренний оцепление болды, наружное оцепление болды. Елін бар тексеріп ішіне ошондо биз адвокаттардын баардыгын айып берип өздөрү дагы камайт деген ойго калып калганбыз да соттун актоо чыгарган бизге аябай чоң жаңылык болду да анча мынча ишенбей деген чечти. Негизи бул иште иштин жүрүшүндө сиздер эми албетте иштин жүрүшүндөгү процессуалдык ката кетирүүлөр жөнүндөгү мыйзам бузуулар жөнүндө дагы айыпталуучулардын өздөрү дагы ачык кайрылуулар менен жалпыга маалымдоо каражаттарына кайрылып келген. Бирок ошол эле учурда сизге да суроодо, негизи ошол учурдагы айыпталуучулардын абалын кандай баалайсыз? Сиз түзөнтүсүз Кеңешбек Дүйшөбаев мырза менен иштедиңиз, анан ошол убакта алардын мындай адамдык укуктары, адам укуктары канчалык сактала алдыбы? Адам укуктары боюнча көптөн сакталган жок, сакталган жок. Сот жүрүшү өтө мындай орой мыйзам бузуу жолдору менен эле жүрдү. Тактап айтып кетип турган нерсеси айыптоо актысын окуп атканда эле тиги прокуратура жагынан баардыгы окшош экен депти, бир окуп деле калган фамилиясын баарын так окуп койгон бизге аябай аябай бизге ачуусун келтирип көп жака чейин арызга жазсандык, жаздык, урушканга чейин бардык. Мыйзам андай мыйзам да жок. Себеби ар бир айыпкер өзүнө койгон айып боюнча билүүсү зарыл, ар бир өзүнчө окуш керек деген азырчо чыкты. Мындан башка бизде 4 айыпкер бар болчу, кыргыз тилин түшүнбөгөн, билбеген. Аларды биз айыптоо актысын которуп бердик. Ошо которуу жагын да чоң проблема кылып аябай бизге анды мен биз ачык айтып аттык. Бул кыргызча билбесе, кыргызча билбесе кантип кыргызча окуп бересиң буга? Өзүн түшүнүш керек да, эмне жөнүндө айыпталып жатат? Эмне айыл күнү моюн ала албай турганын кантип айтып берет эгерде айыпты өзү толук окуп алса, билбесе? Деп көп нерселерге талаш тартыш болду. Мындан тышкары акыркы күндөрү дагы адвокаттардын да суроо берүү мүмкүнчүлүгүн менен ажыратып койду сот. Например, ага да биз жалап жазтайбы деп, например, айыпкерге суроо берүү укугунан ажыраткан моменттер да болду да. Себеби болду болду суроо берилген деп туруп сот мындай токтотуп коткон моменттерге чейин биз жалоб жаздык коллективный адвокаттар. Конечно, муну ачуу келтирген, бирок азыр муну айтып отурганын кажетти эле мен жок деп ойлойм. Себеби сот канчалык биздин укугубуз тебилсе дагы, бирок чечимди акыйкат чыгарып берди. Ошол менен эле биз ыраазы болуп мындай отуруп калдык да. Ыраазы болуп туруп ошол баардык жууп кетти деп ойлойбуз да биз азыр. Анан сиз ушул иштен мисалы жыйынтык катары Кыргызстандагы сот адилеттүүлүгүн ишке ашырууда кандайдыр бир кандай пикир калды да сизге? Адвокат катары кандай ишке ашыш керек экен? Айрыкча ушундай саясий өңүттөгү саясий акторлор катышкан ишлерди алып барууда кандай ишке ашырыш керек деген пикир калды сиздин? Негизи эле бул ишке карата эмес, келечектеги мүмкүн иштерге кандай рекомендациялар болду сиз тараптан? Бул сот системасына бизде мындай ишенимди бул кичине бир аз ишендирип койду бизге бул чыгарган өкүм. Себеби биз адвокаттар, айыпкерлер ойлоп калды бул заказной иш. Мындай бурмаланган далилдери менен кыйноо эле сотко алып келди бизди депчи, сотко алып келди. Ошо сот ошону бурмаланганын карабай туруп суроо берүү укугунан башка жак прокурорлуктан ажыратып сотту мындай эле түптүрүп алып барткан себебин ойлогонбуз баардыгы эле ошол заказ боюнча баарын камайт деп элечи. Бирок сотто чыккан өкүмү бул биз мени лично мени башкача ишендирип койду да, сотто дагы деле ишенсе адилеттик бар деп ишендирип койду мага. Бул соттун өкүмү аябай жаңылык болду да бизге. Эч кимден коркпой сот өз өкүмүн чыгарды. Анан дагы акыркы суроо, бул кийинки кадамдарга сиз айтып атасыз, прокуратура апелляциялык карызын берүүсү мүмкүн деген. Сиздер адвокат катары кийинки кандай кадамдарга барасыздар? Даярдыктар болуп атабы бул ишке? Кийинки апелляциялык сотко, Бишкек шаардык сотторуна кийинки кадамдар кандай болот? Ошол жөнүндө айтып берсеңиз.
Жоқ, егер де прокуратура органдары апелляциялык писарение менен бишкек шаар сотуна кайрылса, биз ага дайынбыз. Биз ага дайынбыз. Себеби биз бул өзүбүз азыр бул биринчи соттук өкүм биринчи соттук жүрүшүндө эле баардык далилдерди мыйзам ченгинде баарын келтиргенбиз. Кудай буюрса биздер ишенебиз, эми ошо Бишкек шаар соту дагы ошол туура чечим кабыл берет деп. Себеби баардык келтирилген далилдердин баардыгы мыйзамсыз жол менен алынган далилдер, бурмаланган, талкууланган далилдер. Ошон үчүн бул Бишкек шаар соту көрүш керек, түшүнүш керек деп мен ошентип ишенем. Чоң рахмат. Атам мырза, урматтуу көрүүчүлөр, биз бүгүн өткөнкү жума күнү Бишкек шаарынын биринчи май райондук соту Кемпир абад иши боюнча чыгарган чечим жөнүндө сөз кылдык. Эскерте кетүүчү нерсе, бул Кемпир абад иши боюнча айыпталуучулардын көпчүлүгү толугу менен акталган. Бул негизи иш кандай жүрдү, адвокаттардын абалы кандай болду, адвокаттардын комментарийлери менен тааныштык. Бул үчүн бизде конокто адвокат акын Авазбеков болду. Келип бергениңизге чоң рахмат. Алып барган мен Шаарда. Перизат Айтуркан, кийинки берүүлөрдөн көрүшкөнчө сак саламатта туруңуздар.